Бул айындар да сыккан тигүүчүлөр эмес. Алар мындан бир ай мурда кийим тиккен машиналарга туура отуруу, аларды иштетүү боюнча үйрөнүп башташкан. Эми уакыт өтүп, айрымдары өз алдынча кийим тиккенде үйрөнүп калды. Бул жерден үйрөнгөнүмдө машинаны кантип тигиш, кантип сапташ, кандай кылып лапканы кандай кылып эметиш ошол болду. Баары жакшы экен, сапаты жакшы тигет экен. Регулировка кылганды да үйрөнүп калдык. Саптаганда үйрөнүп калдык. Анан кийин бардык аял затына айтат элем, үйдө отурган бала менен отурган аял затына, ушу цехке келип бекер үйрөнүп өзүңөрдүн шансыңарды алдыга жылдыргыла депчи. Күнүнө 3-4 саат кийим тигүүнүн сырларын үйрөнүүгө бул жерге келишет. Бир тайпада 10го жакын айым атайын мугалимден сабак алат. Азыркы учурда кыз келиндер окуучулардын мектеп формаларын тигип жаткан убак. Асель Бектурсунова Талас шаарынын тургуну. Бир айдан бери бул жерден окуп кийим тигүүнү үйрөнүп жатат. Акыркы жылдары жеңил өнөр жай тармагы өнүгүп жаткандыктан үйдө отурган айымдарга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Анткени аз убакыт ичинде эле акыркы үлгүдөгү кийим тиккен машиналар менен иштөө оңой жана ыңгайлуу. Жаңы технологияларды кантип үйрөнүш керек экенин үйрөнүп алдык, кантип колдонуш керек экенин. Анан келечектеги бул кесипти аркалаган себеби үйдө отурган эми окуу жейк болгондуктан кичинекей цех ачсамбы деген пландарым бар эле, ошону ишке ашырайын деп окуп аткам, тажрыйба топтоп. Кызыл Ай коому тарабынан ачылган окуу курсунан буга чейин 180 айым атайын окуудан өтүп сертификатка ээ болгон. Курс боюнча муктаж жалгыз бой энелер, көбүнчө аял кишилер окушат. Биздин сертификат бул болсо эми лицензированный сертификат. 66 саат окуп үйрөнүшөт. Бул 66 саат окуганда эң негизгиси ушу шымды бычканды, юбканы бычканды, түз тигишти жана эме деп коет прямолинейный деп, анан кийин жанагы пятерка номером один ушушолорду тиккенди үйрөнүшөт и скорость набирать этишет. Каалоочу айымдар ай сайын мында келип тигүүнүн сырларын окуп үйрөнүүгө шарт түзүлгөн. Мындан тышкары Кызыл Ай коомунун кызматкерлери тарабынан ар бир айымга биринчи жардам көрсөтүү боюнча атайын сабак өтүлөт. Гүлэс Лыкалыкова, Кайнар Урмонов, Иният Эргешева, ЛТР, Талас облусу.